Ассалому алейкум, урматтуу, кымбаттуу достор! Мына бүгүн 11 болуп калды. Буюрса, таң атты, улак башталат, обедтерге чыгат. Мына ноокатта жүрөм, Ынтымак айылында, Кубатов айыл өкмөтүндө. Нурсейит акенин улагы болот. Мына 3 күндөн бери үйүндө той. Соорундары дагы жакшы экен: тай, торпок, кой, көбүнчө акчалай сайлат дейт. Буюрса, баарыңыздарды күтөбүз, убакыт бар. Азыр техниканын заманы, аттарыңыздарды жүктөп келе бериңиздер. Буюрса, алдыда кандай улак болот, сиздер менен чогуу күбө болом. Достор, лайктан басып, ар бир улакчы менен бөлүшүп коюңуздар. Буюрса, ноокаттын улагындагы көрүш бизге насип экен. Мына бүгүн көрөбүз. Толугуну YouTube каналыма чыгарам, достор.